Жаратканым мага энчилеп, белек кылып берген балапанымсың. Жарык айдайым, ишене албаймын, сен жок кезде билбейм кантип жашадым. Эркетайым, менин эркетайым, маңдайымда жүрчү сен ар дайым. Балапанымсың, менин көктө жылдызым, бакыт мага төгөнгө сенин кылыгың. Эркетайым, менин эркетайым, маңдайымда жүрчү сен ар дайым. Балапанымсың, менин көктө жылдызым, бакыт мага төгөнгө сенин кылыгың. Кандай бакыт жанымда барың, жыттап алып сени кубаттанамын. Күндө жайнасаң, апол деп айтсаң, алаң сайын ачылат менин асманым. Эркетайым, менин эркетайым, маңдайымда жүрчү сен ар дайым. Балапанымсың, менин көктө жылдызым, бакыт мага төгөнгө сенин кылыгың. Эркетайым, менин эркетайым, маңдайымда жүрчү сен ар дайым. Балапанымсың, менин көктө жылдызым, бакыт мага төгөнгө сенин кылыгың. Кылыктарың сонун эркелеп, сөздөрүң таттуу тартат өзүнө. Күлгөнүң сулуу, көздөрүң нурлуу, жаратканым бакытты берсин өзүңө. Эркетайым, менин эркетайым, маңдайымда жүрчү сен ар дайым. Балапанымсың, менин көктө жылдызым, бакыт мага төгөнгө сенин кылыгың. Эркетайым, менин эркетайым, маңдайымда жүрчү сен ар дайым. Балапанымсың, менин көктө жылдызым, бакыт мага төгөнгө сенин кылыгың. Рахим. Биринчиден, ушу күнгө жеткирген, ушундай жакшылыктарды берген Аллахка чексиз мактоолор, шүгүрлөр болсун. Ушул кызыбыздын өмүрү узун болсун, ден соолугу чын болсун, жакшылыктарга себепчи болгон хафиза кыздардан болсун. Аркасынан уул балдарды, сиңдилерини ээрчитип келген пайхадамдуу кыздардан болсун. Дайыма ата энесиге алдыда бактылуу болсун. Ушу Нурлан балам, Жазгүл келиним ушу кыздын жакшылыктарын көрсүн. Ден соолуктары жакшы болсун, бактылуу болушсун. Ушу келген, мына ушу келип берген адамдарга баардыгыга Аллах Таалам бүгүн мына орозонун акырыда турган тилектерин берсин, ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Амин. Баардыгыбызга жакшылыктарды берсин. Амин. Аллага чексиз мактоолор, шүгүлдөр болсун. Амин. Мына ушу сабыр түбү сары алтын деп, мына ушул укам Нурла менен кызым Жазгүлөм бактылуу болушуп, ушу күндөргө Алла Таалам жеткизди. Аллага чексиз шүгүр. Ушул Аллах берген кыздарынын аркасынан уул кыздары көп болсундар. Экөө кошо арып, кошо карысындар. Мына ушул салган үйлөрү куттуу баяндуу болуп, үйүнө жык балдар болсун. Тууган урук, эли журт баардыгыбыз тынч болоюк. Аллахым баардыгыбыздын туткан орозолорубузду даргөйдө кабыл кылсын. Жеңе небереңиз кут болсун. Ыхлас саңайым неберең кут болсун. Аллахым өмүрү менен берген болсун. Салиха салих кыздардан болсун. Бактылуу болсундар. Дайым үйлөрдө жентек тойлор болсун. Амин. Аллахым, өзүңө чексиз чексиз мактоолор, чексиз чексиз шүгүрлөр болсун. Ушу күнгө жеткизген Аллахым, өзүңдөн гана сурайбыз, өзүңө гана таянабыз, өзүңө гана жалынабыз. Аллахым, чексиз шүгүрлөр болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Эли журтубуз тынч болсун, заманыбыз тынч болсун. Көптүн катарында ушул турган баардыгыбыз тынччылыкта, токчулукта, барчылыкта, байчылыкта, аманчылыкта жашайык. Аллахым, ушу күндөргө жеткизген өзүңө шүгүр. Аллахым, Замир эже, небере кулдук болсун. Ушул Нурлан менен Жазгүлгө Кудайым ушунчалык бергениге чексиз шүгүр. Ушул кыз бактылуу, өмүрлүү кыз болсун, ден соолукта болсун. Аркасынан катар катар уул кыздар келип, ушулардын үйү балахана болсун, үйлөрү, балдары өздөрүгө насип кылсын. Аллахым, сүйүнүп жентек тойлордо барып, жентек тойлорду жеп, сүйүнүп, ушу дагы фарзанттуу болуптур, дагы фарзанттуу болуптур деп барып жүрө берейик. Ортодо ынтымакчылык болсун, барчылык, байчылык, аманчылык болсун. Эч кам кыйынчылык, камчылык көрбөгүлө, эки дүйнө бактылуу болгула. Экөөң күлүп жайнап, баягыдай бириңди бириң күлүп тиктеп жүрө бергиле. Роббана атина фи дуня хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар бирахматика я архамар рахимин. Баардыгыңыздар бактылуу болуңуздар.